Мээримдүү жана ырайымдуу Алла Тааланын аты менен баштаймын. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадистеринин бирөөсүндө мынтип айткан: «А'тул ажира ажраху кабла ан яжиффа аракуху». Мааниси: жумушчунун акысын бергиле, анын тери кургай электе дейт. Ошондуктан, мусулман бир тууганым, эгерде биз пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламды өзүбүзгө пайгамбар катары кабыл кылсак, анын осуяттарын, анын ушул куттуу хадистерин амал кылууну кааласак, ар бир ишибизде ошого жараша амал кылганыбыз дурус болот. Жумушчуга жумуш берген болсок, анын акысын зарыктырбастан, жакшынакай бир абалда дароо бергенибиз дурус болот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.